Чолпон-Ата шаарында болгон сел 17 турак уйду каптап ички көпүрөнү алып кетти. Тагырагы жүдөмүш аталган каналдагы суу нугунан чыгып кеткен. Аталган турак үйлөр тогуз булак, бактуу долоноту, булан сүгүтү, Бостери жана Чолпон-Атадагы турак үйлөр. Ысык көлдө селдин кесепеттерин жойго учурда 120 адам тартылды. Эске салсак, Өзгөчө шаардарлар министрлиги быйыл жыл башынан бери Кыргызстанда 300дөн ашык сел жүрүп, акыркы 30 жылдын ичинде рекорддук чекке жеткенин билдирген.